Топ лигада үчүнчү жолы катары менен өлкө чемпион болған оштун алай командасы бұл жолу да афка бақтысын сынап көрет. алар алдыда бұл турган турнерге 25 бешинчи январдан тартып даярдықтарын баштады 26 алтынчы январдан тартып жетті күн машыгуусун дубайда өткөріп келишти Емі даярдықтарын өз таласында 10 күн улантып анан туркияга жөнөшөт ошондой эле биздин Таджикстан вратары бар өзүңөргө али деген бар ошолор қалды da iyi hazır Afganistan, i e Kamerun, i e Gana'dan 3 ele ligener aldık. O şu Afrika uçuruga hazır dair gerçilik e 16. E fevralğa Türkiye'de bol ikinci e stadya nemez turat. Zboruz, dair gerçilik bulup jatadı. Өткен жыл африка Кубоғында өзүнүн тайпасынан кейінгі басқычыға шыға албай қалған алай бұл жылы курамын күчөтүү мақсатында жаңы ойыншыларды сатып ала баштады азыр клубқа қошына өлкөлөрдөн және африка континентинен футболшылар келіп кароодон өтуді. Аларын арасында азырынча төрт футболчу клуб жетекчилери расмий келишим түздү алгач жылы ооганстандын ең футболчу менен ганалык жыйырма жаштагы чабуулчу кожо жоял жана камерондук борбордук коргоочу эбен гуэ ачил менен бир жылдык келишим түздү биз алайга бир нече оюнчулар келген болчук мен клубта калганыма кубанычтамын азыр бизди алдыдагы оюндарга даярдап жатат аба ырайы бир кыйла суук клуб жакты да в первый раз в этом клубе ооба оштун клубына биринчи жолу келүүдөмүн азырынча алдыдагы беттештерге даяргерчилик болууда жана физикага иштөөдөбүз буга чейин абдышада жана дордойдо ойноп жүргөм алайды жақшы билем күшті команда. алай командасы быйылкы жылы өзүнө керек болған жаңы футболшыларды алып бүтті. эми команданын толук курамы 16 февралда машыгуулардын экинчи этабын туркиянын анталия шаарында улантат клуб ал жакта күн жүріп туркия Беларусия, жана Қазақстанның командалары менен 5 жолдоштук беттеш өткөрүшү каралууда белгилей кетсек алай 7 март күнү афка кубогундагы 1 оюнун өз талаасында түркменистандын чемпиону алтынасырга каршы өткөрөт эске салсак өлкө чемпиондору афк кубогунда д тайпасында алтынасыр ыстыхлал клубтары менен беттешет тайпадагы акыркы атаандашы ахал менен худжан командаларынын жеңүүчүсү болот оштун алай командасы қышқы демалдан алуудан кийин кайра баштады алдыда боло тұрған супер кубок жана Африка кубок оюндарына эске салсак өткен жылы оштун алай командасы Африка кубокына қатышып, тайпалық этаптан кейінгі баскычка шықпай қалған болчу Албетті бұйылғы жылы биринчи орун кейінгі кийинки шығат деген деген үмүттөбүз Жолдыбай айткулов азан бузуриков ынтымак